жыйырма тогузунчу апрель бишкек шаарынын күнү бул күн менен президент садыр жапаров борбор калаанын тургундарын жана меймандарын куттуктады ардактуу бишкек шаарынын тургундары кадырлуу меймандар сиздерди бишкек шаарынын күнү менен чын дилимден куттуктайм борборубуз өлкөбүз үчүн өзгөчө шаарлардын бири анткени кыргызстандыктар үчүн борборубуз дайыма толеранттуулуктун жогорку маданияттын өзөгү илим менен билимдин булагы болуп саналат быйыл бишкек шаарынын негизделгенине жүз кырк үч жыл толот шаар күнүнө карата борбор калаабыз атын алып жүргөн даңазалуу бишкек баатырынын айкелин орноттук өлкөбүз эгемендик макамын алгандан бери борборубуз өз өнүгүүсүндө экономикалык транспорттук билим жана маданий борбору катары маанилүү баскычты басып өтүүдө жаңы рынок шартында жаңы шаар өзгөрүүлөрдүн толқынында өз жолын оңой эмес шартта басып өнүгүүдө бир миллиондон ашык калк жашаган бишкек шарында жаңы имараттар курулуп заманбап инфраструктуралык объектилер пайда болууда жолдор оңдолуп көрктөндүрүлүп кооз жашыл ыңгайлуу шаарга айланып келе жатат бишкек шаарынын эң баалуу байлыгы бул анын тургундары шаардын өнүгүп өсүү тарыхында көптөгөн муундардын түпкүлүктүү жашоочулардын жана тагдыр толкуну менен келип отурукташкан кесипкө адистердин эмгеги жана салымы чоң бул байлыкты сактап калуунун өнүктүрүүнүн келечек үчүн чоң мааниси бар урматтуу шаардыктар жана коноктор бишкек биз үчүн өнүгүп өсүүгө дем берген терең ишенимге жана асыл максаттарга кубаттаган баардыгын жүрөгүнө батырган жаркын келечекке үндөгөн сүйүктүү шаарыбыз боло берет бул үчүн биз баарыбыз жоопкерчиликтүү болууга үйрөнүшүбүз керек ар кимдин өзүнүн кичи мекени бар экендигине карабастан борбор калааны сүйөү жана баалай билиши зарыл бишкек бул сиздер менен биздин үйүбүз биз үйүбүздү көздүн карегиндей сактоого милдеттүүбүз урматтуу бишкектиктер сиздерге чың ден соолук бакубат жашоо бакыт таалай жана ийгиликтерди каалайм ар бир үйгө береке толуп борборубуз бишкек мындан ары гүлдөп өнүгө берсин